Описанияга ссылкамды таштадым, ошол ссылка аркылуу киресиздер. Сиздер киргенден кийин биринчи бул жерди басып, сиздер ушул приложенияны жүктөп алышыңыздар керек. Сиздерге бул жерге Android деп ак болуп жазылып чыгып калат. Ошону басып, бул приложенияны жүктөп аласыздар. Андан кийин сиздер ушундай окно ачылат. Ушундай окно ачылганда бул жерге имейлиңиздарды жазасыздар, бул жерге жанагы пароль жазасыздар да, бул жерге тийбейсиздер. Анан код дегенди бассаңыздар, код дегенди бассаңыздар, сиздерге ошо Касле деп туруп ушундай код келет. Ушул кодду бул жерге жазасыздар, анан регистрация деген кнопканы басасыздар. Андан кийин регистрация кнопкасын басыштан мурун, унутуп калыптым, бул жерди басып, галочка коюп аласыздар дагы, анан регистрация деген кнопканы басасыздар, ичине кирип аласыздар. Анан сайттын ичинен дальше кандай кылып задание аткарабыз, сиздерге көрсөтүп берем. Киргенден кийин сиздердин биринчи кыла турган ишиңиздер: бул жерде үч точканы басасыздар, бул жериңиздер VIP 0 болуп туруш керек. Анан бул жерден задание аткарып баштайбыз. Киребиз, бул жерди басабыз. Адрести кой деп атат. Биз бул жерден адрести коюшубуз керек. Мынакей, бул жерден адрес дегенди басабыз, бул жерге атыбызды жазабыз. Мисалы үчүн, Арзубек. Номерибизди жазабыз. Жаздык. Бул жерге кайсыл райондо жашайбыз, ошолорду жазабыз. Баардыгын жазып алгандан кийин бул жерди басабыз дагы, save now дегенди басабыз. Болду, адресибиз коюлду. Эми дагы задание аткарганга аракет кылабыз. Эми yes дегенди басабыз. Басып туруп, бул жерге пароль коюп чыгабыз. Мына, задание, паролубузду, алты цифрадан турган паролубузду киргизип алдык. Эми ошол паролду бул жерге жазабыз. Болду, биринчи заданиябыз аткарылды. Эми экинчисин аткарабыз. Экинчисин деле ушундай эле алты цифралуу паролду жазабыз дагы, мындай басабыз. Болду, аткарылды. Эми үчүнчүсүн аткарабыз. Үч задание аткарабыз VIP 0до. Мынакей, заданияларды аткарып бүттүк. Биздин азыр заданиябыз текшерилгенден кийин, мынакей, могу жерге түштү. Бул жерге 0,99 жанагы пайда болот баланс. Мынакей, аткаргандан кийин биздики ушинтип жазып жөнөтөбүз. Задание аткарганыбызды көрүш керек. Бул жерде задание аткарылып турат. Анан мен негизи жанагынын ылдыйына жазам. Сиздер көбүнчө описание каякта деп таппай калып атасыздар. Описание дегенди басыш үчүн мына еще дегенди басасыздар. Басып, ылдыйга түшсөңүздөр, бул каттоо шилтемеси деген, бул ушул шилтеме аркылуу катталасыздар. Катталып бүткөндөн кийин бул ссылка менен кирсеңиздер, админге киресиздер. Эгерде группанын шилтемеси керек болсо, бул шилтемени басып, группага кирип жөнөтсөңүздөр болот. Анан мен ушул жакта эле ылдыйына WhatsApp группа таштап коем. Ошол WhatsApp группага кирсеңиздер, мен ошол жакта болом. Ошол жактан түшүнбөгөн жерлериңиздерге жанагы жардам берем. Колдон келсе, аракет кылам сабак өтүп, экран менен сабак өтүп, сиздерге түшүндүрүп бергенге Google Meet аркылуу.